10 000 сом. Бир эчкиси бар. Алтын кур, бир кой, эчки. Акыркы сорун баш байга. Момбек агропатынын төрагасы Исман Заман. 10 000 сом алтын кор устуна. Эркин акабыздын энеси Бостондон Кубан мырзадан бир кой. Бир кой. Алтын кор. 10 000 сом. Ахиллес. Кумачтын аты келатат. Улака ат издегендер көргүлө. Таамай ат дейт. Түбү дагы күчтүү аттарга барат. Көк Алма айылынын палваны, жаш палван, белгилүү палван, Бакыт палван. Астындагы Ленин жолдон Кумаш палвандын жаңы аты по кличке Ахиллес деген аты менен мынакей Бакыт палван. Бакыт, мындайраак чүдө. Бисмиллахи рахмани рахим. Ишти баштадык мына. Кумаш дагы келди. Анда эмесе жакшылап угуп турабыз, бул кандай ат. Кумаш, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кечентире. Келдик. Бул аттын маалыматын берели, а? Өзүңдүн атың? Өзүм атым. Кайсы аттарга барат, кантип келип калган? Тааныштырабыз анда. Тоскоолдон келген, Токтогул жерден. Ошодон алган, кышты алып берген. Жаш учасы. Үч асы. Айгыры, улагы, кышы менен чапты улакка. Ол Токтогул жерде бир кара кашка болгон аттын уругуна. Өзү мына Тоскоолдон чыккан. Сенин аты, жашы 3 асы. Улагы Кудайга шүгүр. Кудай кааласа тамам. Келип көрүп, тыйын керек эле, ошого сатып атам. Эми жазы менен кулгазы кылап чабайын дедим эле күздө. Акча керек болуп калып сатпабыз, кудай кааласа. Ат көккө тараладым. Ат курукта турат. Азыр курукта. Азыр курукта. Буга чейин только үйүрдө жүргөн ат, а? Өздөрүнүн үйдө жүргөн, чаптырган эмес. Киши менен келип тарбиялап чабып берди. Балбандар чапты. Айбек жакшы Бакытка берди. Көк Алма Бакыт. Ал чапты. Мына, туугандар. Чапты. Улагы ишеничтүү, үйрөтүп койдуң. Улагы ишеничтүү, кудай кааласа. Улакта жүргөн видеолорунан барбы? Бар. Коюп кетебиз, а? Мына, туугандар. Тоскоолдун аты экен. Мына тамганы ошол ээси баскан болсо керек, а? Ээси болсун. Ушундай тамга басат. Токтогул жедеси, Токтогул жеденин үкөсү Нурман деген акеден алган. Нурман деген акеден келген экен. Аркаңкы эки туягы ак, алдында дагы бир туягы ак экен. Көшү жакшы экен. Азыр ат семизби, Кумаш? Улак түткөн эме турат да. Көккө коюп, ичине бир эки жолу жылкыга бардым, ошондон кийин көк курукка киргизгем, эмилде. Бүгүн эле токун токуд. Бу кантип алынып калды эле? Я атам алып берген, үйдө турсам эле бүгүн жүктөп келип калды. Алып бердим сага, чабасың деди. Болду, киши менен чапты. Жазы менен кууга күздө чабай деп атат. Ичине пул керек болуп калсын. Буну ага чейин өзү чабып көрдүң беле? Тоскоолдо бир имгем. Бир имип. Алмаз! Э, Кумаш! Allah жылып кетти, Allah. Pazar орнунда жеңишкени. Кумаш тапты. Мен кийин эле ушу атты алып берем деди, болду дедим. Эми насип экен, келип калган да. Жакшы. Мына, туугандар. Аттын кабагы, моюну, көкүрөгү, буттары, туяктары өсүп кетиптир, а? Ошо кышта такаланган менен такалан элек да. Турат ошо бойдон. Бастырып койчу. Жакшылап маалыматты алып берели. Кумаш, бул бою канча чыгат? Ой, тарткан эмесмин. Жантөрө 1.50 менен 1.60тын ортосу болсо керек. Эми 50ден жогорурак болсо керек баары. 1.55, э? Канча деп айтсаң эми, адам Эми келип тартып ала бересиңер. Өздөрү. 2 жыл үйүрдө жүргөн экен. Бир кууга. Жаңы асый, эки асыйында жүргөн экен. Быйыл куу азык. Мына кагып көрчү мындай. Анан Секин, секин. Бир баласын канча, 100 миңге саттым дедиңби? Жок, бир баласын алып келип. Муну жөмөнөдө Алимбек досума саттык. 80ге саттыкпы, 70ке саттыкпы. Азыр 100 миңге бербей атат. Ого кой бербеген. Баласы экөөнү бир алып келгенбиз да. А, алгандабы? Алганда экөөнү бир. Турганда. Кудай буйруса, алган адам оорунбай мине турган ат, Кумаш. Уят кылбайт, кудай кааласа. Улагы булагы жок болсо, жок деп эле сатып койчумун. Булагы баары анык. Мен өзүм күзгө ниет кылат элем, өзү күзгө кубады кылып чабам деп. Шартка байланыштуу сатсам да эле. Анда Ой жок эле. Ат ушул. Ахиллес деген ат экен. Азыр курукта турган жеринен эле токуп чыгарып атат. Эми жанына келип дагы минип текшерип аласыңар. Эми кыскача кылып эле маалымат бердик. Бунун аталары дагы өзү Уларбек ака жакшы билет экен, а бунун атасын. Өзбекстанга кеткен дедиби чоң пулга? Же Уларбек ака өзү сатканбы? Улуга иште саткан деди го ооба. Кыз ат деди, ушуну кушатын уругу деди. Ооба. Өзү азыр центрде жүрөт экен, кетип атып учура деди. Кетип атып учурайбыз буюрса. Нокенде турат. Эң жолдо турат. Ленин жол айылында.